Бишкек жылуулук ишканасынын карамагында 66 от казан бар. Ушул күнгө карата 27-синде оңдоп түзөө аяктап, күз-кыш мезгилинде иштөөгө даяр. Коммуналдык кызматкерлер калган жабдуулар суук түшкүчө толук аяктап, колдонууга берилет деп убада кылууда. Почти бүтүп калды жумуштар. Суу түтүктөрүн алмаштырып атабыз, запорный арматура, майда-чүйдө тетиктерди алмаштырып, Кудай буйруса жетишебиз, август аягына бүткөнгө үлгүрөбүз. Бизде 36 ичинен 23 газ менен иштейт, жаратылыш газ менен. 21 көмүр менен иштейт, 11 электроэнергияда, 11 комбинированныйда иштейт. Бүгүнкү көмүрдү тендер жарыялаганбыз. Жакын арада жыйынтыгы билинет. Ал ортодо Бишкек жылуулук тармактары ишканасында дагы кышка карата даярдык кызуу жүрүп жатат. 1-июлга карата 1000 метрден ашкан жарабай калган жылуулук системасы ремонттолгон, ысык суу бөлүштүрүүчү тутум алмаштырылган жана башка зарыл жумуштар жасалган. Жалпы алганда пландалган оңдоп түзөө иштери 100% аткарылган. Учурда ишкана 850 метр созулган куурдун майын алмаштыруу иштери менен алек. В рамках плана капитального строительства на этот год быйылкы жылдын эсебинен шаардын жогорку зонасындагы кичи район, турак жайларды ысык суу жана жылуулук менен камсыздаган жылытуу системасын капиталдык оңдоодон өткөрүү пландалган. Реконструкциянын алкагында куурларды толугу менен алмаштыруу каралган. Жумуш жүрүп жатканына 2 апта болду. Калктын өсүшү эске алынып, куурлардын көлөмү чоңойтулган. 850 метр аралык толук жаңыланып, колдонууга берилет. Бишкек электр жылуулук борбору бул жылы өкмөттүн токтомуна ылайык 2,5 миллиард киловатт электр энергия өндүрүүгө тийиш. Бул максатта Казакстандан 643 миң тонна көмүр алып келүү боюнча келишим түзүлгөн. 643 миң тонна көмүрүбүзгө жанакы импорттук көмүргө келишим түзүлгөн. Бишкек ТЭЦ-ке жаап келе башташты. Андан сырткары 950 миң тонна көмүр кара кечө көмүрүн азыр госпортал тендерде жарыяланган, жыйынтыгын күтүп жатабыз. Азыркы учурда биздин компаниябызда 20 миң тоннанын тегерегинде көмүрлөр бар. Күндө келип алып келип түшүп атат. Ушул кышкы даярдыкка болгон көрүп жатабыз. Бишкек шаарынын тейлөө коммуналдык кызматтары жыл сайын күз-кыш мезгилинен ийгиликтүү чыгуу аракетин көрөт. Казынадан каражат каралат, иш план бекитилип, анын негизинде жумуштар жасалат. Адистер быйыл дагы даярдык өз нугунда жүрүп жатканын белгилешти. Улан Бектиханбаев, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.